Эрм, Анакадва. Линия широкий. Кадва у нас же Карабулжок. Кадва. Если чапан джонли киоптер, то еще поэль, да? Хочу поэль, кадва, деген гочкар. 133. Бакыт Улы Илимбек, 100. 134 килограмм. Эки тиштер кетти уже. Гочкарларыбыз чыгып жатат. Ростко, тез, ростко. Путун түздө, аркан кысында түздө. Марсель. Так, рост. Түздөсөң? Кадва. Кадван чепкени чече. Анан кийин рост өлчө. 96. Чеп чеч, чапан чеч аз деп аятка чыгат. Чапанды алып ташта дагы, анан кийин рост өлчө. Эл эл өзү белек жок. Чүрө метриңде жакын, метриң жерге тийбей жатат учу. Тигиз. 97 сантиметр. Кадва жазылды, так, экинчи медет. Медет.